Нурбек Акбар, юрист, коңгешмер. Демократия, ахлократия, авторитаризм. Трамптын кыймыл аракеттерин карасак, диктаторго мүнөздүү бир Садыр Жапаров ушу кылганды Трамп азыр аракет кылып атат. демократия десе, Американы өрнөк катары коюп, Садыр Жапаров келди 20-жылы. Вертикалды күчөттү. кыргыздар болсо канча президентти алмаштырып салды. Бизде президент аябай неблагодарный иште. Кичине шылкылдаса эле сторонниктердин баары эле качат. Улам келген парламенттин авторитети төмөндөп. Булар болсо аппарат президенттин отделы. Ар бир келген президент ГКМБны колдонбош үчүн эмне кылыш керек? Саясатка өз алдынча күчтүү саясатчылар келиш керек. Партиянын лидерлери өзүнүн кишилерин коюп, бир нече дракон. Бийликке келген ишин баары дракон. Президент болду, ал автоматически дракон болот. Сталиндей бирөө керек, туура эле кылып атат ошо Жапаровдун. Катуу эле кармаса бизди. Кечээ күнү мактап жүргөндөр баары эле жамандап баштайт. Президент менен анын досу Ташиев ошол команданы өздөрү чогултпады беле? Саясатта достук Кыргызстанда эмес, вообще тарыхта Жок. жок. Ташиевдин жеке өзүнө тийбей, анын командасын талкалап, чет өлкөгө кетүүсүнө мүмкүнчүлүк берүү бул достукпу же досту оюндан жумшак четтетүүбү? Ассаламу алейкум, арбаңыздар, амансыздар, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу катталуучулар. Биз кезектеги пикирлешүүбүздү, подкастты баштайбыз. Менин аты жөнүм Эрнест Кыяз, бизде кезекте мейманыбыз бар. Мейманыбыздын аты жөнү менен тааныштырып койсом, Нурбек Акбар, юрист, коңгешмер. Кош келипсиз. Биринчиден атайын убакытты бизге бөлүп келип бергениңизге мен ыраазычылык билдирем. Мекенден алыста жүрсөк дагы Москвадагы мекендештерибиздин ден соолугуна кам көрүү эң маанилүү милдетибиз. Москвада өз тилиңизде сүйлөп тейлеген жана сизди чын дилинен түшүнгөн кесипкөй медициналык адистердин болушу кандай жакшы. Маманов клиникасы бул заманбап медицинанын жана кыргыз меймандостугунун айкалышы. Клиника төмөнкү кызматтарды сунуштайт. Тиш дарылоодон баштап эң татаал имплантация жана брекет коюуга чейин. Аялдардын ден соолугун коргоо жана кош бойлуулукту кылдат көзөмөлдө. Жогорку тактыктагы УЗИ жана лабораториялык анализдердин баардык түрлөрү. Кулак, мурун, тамак ооруларын заманбап ыкмалар менен дарылоо. Чоңдорго жана кичинекей бөбөктөргө кам көрүү. Биздин клиникада заманбап аппараттар жана көп жылдык тажрыйбасы бар дарыгерлер сиздин кызматыңызда. Москва шаарында Маманов клиникасынын 3 борбор иштейт. Жашаган жериңизге ылайыктуу даректи тандап, борборлорубузга кайрылсаңыз болот. Бизге келиңиз. Сапатыбыз мыкты стандартта. Ал эми мамилебиз өзүбүздүн меймандос кыргыз пейилиндей. Дароо эле суроодон, тикелей бир суроодон баштасам, сиз мурда Нурбек Токтакунов элеңиз да, азыр эми Нурбек Акбар. Эмне себептен? Бул деген мен мындай литературный псевдоним, бул деген Акбар деген атамдын аты. Ошон үчүн мен ошо кыргызча Нурбек Акбар деп. Бирок официально жанагы документтерде Нурбек Токтакунов. Эми мен пландаштырып атам, азыр жанагы ошо ЗАГСка барып, жанагы ЦОМго барып, ошо кыргыз салт менен атымды Нурбек Акбар деп. Мен сиздин Facebook'тагы постторуңузду күзөтүп байкап жүрөм да эмичи, анан негедир мындай кыргызчага басым жасап, кыргызча сүйлөмдөрдү жазып, ойлоруңузду кыргызча жаза баштадыңыз. Кыргыз тили боюнча мен өзүнчө суроо бар. Деги эле ушул кыргыз тилин өнүктүрүү боюнча, патриотизм боюнча, кыргыз иденттүүлүгү боюнча өзүнчө аягында суроо бар. Негизинен сиз мына адам укугу, демократия, укукту коргоо, саясаттагы баягы укук, ушул багыттан сурайын деп чакырдым сизге. Уруксат этсеңиз анда баштай берейин. Демократия, адам укугу деген эмне? Кайсы өлкө дүйнө жүзүнө үлгү болуп бере алат? Демократия, адам укугу боюнча. Демократия деген ошо тарыхта демократия деген көп убакытта болбойт да, бир кээ мына аристократия, акылмандар мисалы вот элдин импульс менен мындай бириккенде, ошондо бир кыска периодто демократия болот. Кийин демократиядан кийин кайра моундай по кругу кетет да. Демократия
ахлократия, авторитаризм, тирания, анан кийин кайра элден мондай энергия чогулуп кайра ахлократия кайра демократия ошентип тегерене берет. Демек демократия кимдир бирөөнүн кайсы бир өлкөнүн менчиги эмес. Менчик эмес, демократия деген эми биз азыркы түшүнүктө мисалы мурун жанагы грек философтордун үчүн демократия деген ахлократия болчу. Ал деген ругательный сөз, сөгүнгөндө демократия дечү. Анткени алардын ою боюнча өлкө менен акылмандар, аристократия башкарыш керек. Анан кийин уже демократия жанагы меритократияны демократия деп койду. Именно жанагы элита келип акылмандар ошо эл менен башкарып атканда ошол демократия деп калды. Азырынча могул кратия, измдардын баары сөздүн мааниси уже баары уже өзүнүн маанисинен айрылып, башка кийимдерди кийип алып уже ошон үчүн азыр мондай башаламандык путаница болуп калды да. Азырынча көбүнчө эл демократия дегенде ахлократияны демократия деп коет. Эми салыштырмалуу түрдө кайсы бир деңгээлде демократия десе Америка Кошмо Штаттарын, Американы мындай өрнөк катары коюп келишкен да, эми кайсы бир деңгээлде. Бирок бүгүнкү күндө ошол Американын президенти Трамптын кыймыл аракеттерин карасак, ал кээде мындай сотторго деле басым кысым кылып коюп атат. Сенаттын макулдугусуз эле Иранга сокку уруу чечимин кабыл алды. Дагы башка ушундай бир диктаторго мүнөздүү бир кадамдарды жасап атат да. Ошондуктан Американы салыштырмалуу түрдө ушул демократия жагынан дүйнө жүзүндөгү өлкөлөргө үлгү деп атаса болобу? Эми мындай айтса болот да, ошо Америка азыр ошо демократиянын убакыты кетип баратат деген. Анткени революция болгондон кийин азыркы учурга чейин ошо демократиясы сакталып атты. Бирок мына дүйнө жүзүндө бир процесстер болуп атат. Алар деле мондай тарыхтын мондай айланган процесстер менен кетип баратат. Анан демократияда өскөн эл ал деген кичине көнүп калат да. Адилеттүү соттор бар, институттар, инфраструктура иштейт, анан кийин ошого көнүп алып, анан кийин эл кичине уже жумшарып калат. Өзүн жактаганга уже күчү жок болуп калат, анан кийин уже элге жараша, анан кийин ошо бийлик да ошондой келет. Мисалы Трампты мен өз убагында 2018-жылы бизге бир Америкадан бир партнердор келгенде мен айткан болчумун. Азыр эгерде мурун Америкада болуп аткан нерселер Кыргызстанга влияние кылса, чоң өлкөлөр Кыргызстанга. Азыр болсо керек болсо Кыргызстанда болуп аткан нерселер чоң өлкөгө влиять этип баштайт. Бул жөнүндө философтор айтып атат. Анткени эгерде мурун чоң мисалы чоң бирдеме болуш үчүн чоң себептер болуш керек. Кичинекей себептер болсо анда кичинекей нерселер болот. Азыр болсо кичинекей нерселер чоң кичинекей себептер ошо чоң нерселерге келтирет. Чоң нерселерден пшик болуп калат, эчтеке болбой калат. Бул деген философтор айтып атат, бул ушундай учур келип атат. Ушундай заман келип атат. Ошон үчүн мисалы Садыр Жапаров келди 20-жылы. Сразу вертикалды күчөттү, сотторду такыр эле президенттин отделы кылып салды, парламенттик президенттин отделы болуп салды. Ал деген ошол Трампты кичине кантип айтсам, ол Трамп азыр кылып атканы, ол Садыр Жапаров ошо кылганды Трамп азыр аракет кылып атат. Мына өзүңөр баягында Трамп даже ак үйдү алайын деп аткан болчу да. Алайын деп аткан да. Ошон үчүн мен ошентип тамаша катары айткан болчумун ошол Американ партнерлорго. Жүзө эле күлүп атканбыз, бирок анан кийин ак үйдө өзүнүн ак үйүн алайын дегенде, анан кийин азыркы заманда мына азыр Трамп конгрессти басып салайын деп атат, сотту да басып салайын деп атат. Ошо Садыр Жапаров кылганда азыр Трамп кылайын деп атат. Жакшы салыштыруу экен.
Сиз бир аз сыркоолоп турам дегениңизге карабастан жок келе бериңиз деп сизди чакырып алдым эле. Могу жылуу суу ичип турсаңыз болот, колуңузга кармалып эле. Эми биздин өзүбүздө кыргыздарда мындай бир түшүнүк бар да. Кыргыздар деген эзелдеден эле мындай демократиялуу, аскердик демократиясы бар, эркин мүнөз эл болгон деп бир айтат. Кыргыздар деген мына кошуналарды кара. Такай бир президенти менен эле келди, бир президентти башкарды. Кыргыздар болсо канча президентти алмаштырып салды. Көрдүңөрбү кандай кыргыздар түбүнөн табиятынан демократиялуу деп. Мына ушул президенттерди улам алмаштырып салганы кыргыздарда демократия бар экенинин, кыргыздар эркин экенинин далили болуп бере алабы? Жарым жартылай деп коеюн. Анткени мына дайыма бийлик алмаштырылып турат. Ал жакшы эмне болсо да. Бирок мына кыргыздарда мына бийликке мондай пиетет жок болгону менен мыйзамга да жок болуп атат да. Анткени бийликти дайыма алмаштырып аткан жакшы, бирок мыйзамды да күчөтүш керек да. Биякта болсо вот эл деңгээли менимче анча жетпей атат. Бизде ошондой деңгээлде да бийликти алмаштырып алып, кайра эле ошол бийликки баары эле ошол өзүңөр билесиңер 80-90% баары ар бир президентке 80-90% колдойт. Андан кем эмес. Анан кийин бирок бизде президент аябай неблагодарный иште. Анткени колдойт, анан кийин бир заматта кичине шылкылдаса эле сразу эле жанагы сторонниктердин баары эле качат. Анан кийин кайра жаңы президент болуп, кайра жаңы президентке баары колдойт. Анан кийин кайра эле жанагы нааразычылык чогулуп, анан кайра эле алмаштырып салат. Ошон үчүн бул деген бир мондай односторонний айта албайм да. Бул деген жакшы жерлери да бар, жаман жерлери да бар. Ушундай биздин тарыгыбыз ушундай болуп атат. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда карасак вертикалдуу бийлик орногон. Конституциядагы кайсы бир деңгээлде ага жол берет. Президенттик бийлик күчтүү. Анан ошондой бийликтин тушунда бизде мындай болот да, мисалы үчүн могу тармакта реформа кылыш керек, тигил тармакта реформа керек, могул өңүттү дагы реформа кылып ийсек болот эле деген ушундай нерселер бар да. Анан кийин ушул вертикалдуу бийлик болсо өзү бийлик бир колго топтолуп турса, ошондо кайсыдыр бир тармакты реформа кылып жиберүү деген бул мындай мүмкүнбү? Вообще реформа кылган үчүн өзгөчө жанагы экономикалык реформа кылган үчүн вообще күчтүү вертикаль жакшы. Негизи диктатура болгондо реформалар бат эле өтөт. Ал таракта көрүп атабыз. Бирок мен чындап айтсам, бир башында ар бир жанагы министерстволордо бир башталгандай болду да реформада. Андан кийин баары эле азыр жок реформа. Мен көргөн жокмун. Ошон үчүн менимче реформаны сот реформадан башташ керек. Сот бизде пайда болбосо, соттор жок болсо эч кандай реформалар болбойт. Эл адилеттүүлүк жок болсо, сот деген эмне? Ошо адилеттүүлүктүк институту. Кийин адилеттүүлүк институту иштебесе, анда элде нааразычылык чогула берет да. Садыр Жапаров ойлоп атат, биз сотту мен контроль кылып атам, баары аны соттор, укук коргоо органдары лапшаны ийилет президенттерге. Садыр Жапаровтунга да лапшаны ийилет. Анан кийин Садыр Жапаров мүмкүн чын эле ошентип ойлоп атат, тетигилер баарын камагандар баары төңкөрүшкө даярданган деп. Каяктагы биз көрүп атпайбыз, каяктагы төңкөрүш. Мына жанагы бир журналистти камап салыптыр. Каяктагы төңкөрүш ал жанагы Алтынай Арсанбекова. Эми ошолордон корксо, аны камап салса, анда бул эмне деген бийлик? Ушундай сиз өзүңүз пайда келет. Азыр эле бир сөзүңүздү айтпадыңызбы? Вертикалдуу бийлик, бир колго топтолгон бийликтин дагы бир кичине бир пайдалуу жактары да бар. Ал тез, батыраак чечим кабыл алууга,
мындай бир түрткү болот депчи. Кайсы Да, ошо демократиянын ошо кемчилиги ошол да, потому что демократия деген ал деген акылдашып, талкуулашып, кичине чечимди кабыл алган аябай татаал нерсе да. Бирок алар демократияда чечимдер кичине экологический болот да. Анткени ар бир тараптан эл сүйлөп алып, урушуп алып, анан кийин бир чечимге келет. Бирок кичине узагыраак жол. А диктатура боюнча бүт баарын мондай решительно через колено монтип сындырып эле эметсе болот да, бат-баттан да. Анан кийин эл көнөт. Ошон үчүн диктатура экономикалык реформага жакшы, бирок ал диктатуранын чечимдери кичине экологический, кантип айтсам, алар мондай решительно мондай бирдеме кылганда ал деген кичине нааразычылык чогултат да. Бирөөгө жагат, бирөөгө жакпайт. Ошон үчүн мондай бир узилдер пайда болуп баштайт, мондай татаал мондай нааразычылык чогулуп баштайт да. Ошон үчүн ал дале бир күнү чогултуп бир күнү жарылып кетиши мүмкүн. Ошо буга чейинки мына Жапаров Ташиев тандемин карасак, алмак салмак улам бирине бири пас берип, бир бала бакчадан маселе чыкса деле бирөө чыгып алып туруп чечкиле деп, аны негизи бала бакчанын бир завхозу эле чече турган маселе өзү. Анан дагы бирөөнүн үйү жок болсо, аны дагы бир президент өзү барып, же болбосо Камчыбек Ташиев өзү барып, ошо майдадай көрүнгөн маселени дагы чечип, жолго деле алар жетип барып, коргонуу тармагы болсо ага деле экөөнүн бирөө жетип барып, мындай баттан чечим кабыл алып аткандай таасир калды да. Бирок ошол эле учурда, ушундай учурда мамлекеттик институттар иштебей шал болуп калуу коркунучу бар да. Ошон үчүн айтып атпайбы, азыр ручной эле управление болуп калды. Анткени кимге делегировать этет? Бийлик вертикаль болгондо анда лидер мондай аябай ыйык киши, бүт баары ишенген киши болгондо ошол вертикаль жакшы иштейт. Анткени ал деген мисалы сотту реформа кылайын десем, бир өзү ишенген кишини берет, сот реформаны кылат, экономиканы бирөө реформа кылат. Азыр болсо ким мына сот реформаны кылайын деди, досун төрага кылды, эч кандай реформа болгон жок, сот ошо бойдон эле калды. Анан кийин Жапаровго экономиканы берди, билбейм, экономикабыз жанакы жөн эле согуш менен эле ошон үчүн эле өнүгүп атпайбы, согуш менен. Амма ондай экономикага бул өзгөрүүлөрдү көргөн жокмун. Эч кандай экономикада реформа болбойбу, сот реформа болбосо, адилеттүүлүк болбосо эч кандай реформа кыймылдабайт. Бир кол менен башкаруудан институциалдык башкарууга ар бир мамлекеттик орган, ар бир бийлик бутагы өзүнүн функциясын так аткарышы керек дегендей ушундай системага коом даярбы? Менимче коомдун белгилүү бир катмары бизде мындай да. Ооба, бизде ушундай эле башкарыш керек өзү. Сталиндей бирөө керек. Туура эле кылып атат ошо Жапаров, катуу эле кармаса бизди дегендей да. Анан коом даярбы өзү мындай? Элдин деңгээли чын эле даяр эмес окшойт. Анткени вот бизде ыйык эпосубуз бар. Биздин ыйык эпосубуз жанакы Илиада, Одиссея, Махабхарата менен бир деңгээлде. Бирок мына азыр ошол Илиада менен Одиссея, Махабхараты илгери болгон да, алар уже жанакы письменный болуп аткан. А биз ошол жанакы устный сознаниябыз, деңгээлибиз ошол устный. Озеки. Анан кийин ошо мондай лидер деңсеген, баатыр деңсеген ошол эпос белги да, деген ошол ошончолук эңсейт да, бир. Анткени өзүңөр билесиңер тарыхты. Бир хан тиякта, бир хан тиякта, бирөөсү калмакка каршы чыгат, бирөөсү калмак менен кошо, бирөөсү монголго каршы, бирөөсү монголдор менен кошо, ошентип эле тарыхыбыз өткөн да. Анан кийин ошон үчүн бир единый лидер болбой, ошон үчүн эл эңсегенден ошондой ыйык эпос чыкты. Бирок ал эпоста да чындык бар да. Ондан караганда, бирок азыр элдер жанакы госсекретарлар көбүнчө жанакы патетика, пафос жагын айтат да эпостун. Бирок
биздин эпосто трагедия жашоонун эпосто трагедия бар да. Жашоонун трагедиясы. Аны көрсөтпөйт. Анткени аякта деле көрсөтүлөт. Мондай бир лидер чыгып, анан кийин кичине бийликтен кичине уже перегиптери башталып, анан кийин кайра жанакы заговор болуп, кыргызчасын кандай ошо заговор? Кутум. Да. Анан кийин ошолор менен күрөшөм деп согуш баштап, трагедия ошондо да. Анан кийин биз ошо эпосто көрсөтүлгөн эле мондай Цикл кайталанды. тегеренип атабыз. Ошон үчүн эпосто деле үч эпоста бир круг бир тегеренет, экинчи тегеренет, анан кийин акыркы сейтек деген эпостон уже акырында көрсөтүп коет. Бул уже байбиче чалдар жанагы куйрук майды жеп баштады дегенден уже социальный бүт баары жакшы болду, бирок ачык да. Эпос көрсөтүп атат, кийин ушинтип тегерене беребиз деп. И азыр ошо биздин эпос көрсөтүп атат, бул могул замкнутый мондай порочный кругтан чыгыш керекпиз. А биз болсо кайра эле ошентип эле айланып атабыз. Президент келет, биз Кудайга теңебиз, анан кийин Ал андай болбой чыгат. Шылкылдап калганда эле сразу эле кетет, баары эле кечээ күнү мактап жүргөндөр баары эле жамандап баштайт. Анан кийин мен чын эле таң калгам, мен ойлоп аткам, мен кээ бирки депутаттарга айтчумун да, мен азыр булар шылдыңдайм деп. Сен баягында Атамбаев президент болгондо монтип айтып жүргөнсүңөр. Азыр Сооронбай Жээнбеков болгондо монтип айтып уяттайын десем, ал болсо мени карап как будто ал президент болчу да. Азыр бул президент, ал деген ошондой нормальный экен деп ойлойт экен да, ошондой деңгээл менен депутат саясатчы болот экен. Бийлик вертикалы болбошу үчүн демек парламент күчтүү болуш керек. А бизде улам келген парламенттин курамын карасак, улам бедели, авторитети төмөндөгөндөн төмөндөп, деңгээли, депутаттардын деңгээли ылдыйлап бараткансыйт да. Бүгүнкү парламенттин бедели, аброю чындап эле төмөндөп кетти дегенге кошуласызбы? Азыркы парламент мен парламент деп албайм, бул деген хан кеңеши деп койсо болот. Эми президенттин мондай күч бийлиги жанагы хандын бийлигиндей эле болуп атат да. Могул парламентке хан кеңеши жакында окружение турганда ошондой эле болуп калды. Даже кеңеш эмес. Кеңеш деген кеңеш берет, алар чоролор болуш керек. Чоролор кеңеш. А булар болсо отдел. Аппарат президенттин отделы. Мисалы, аппарат президент иштеген кызматкер, ал эч качан жамандабыш керек. Президент, наоборот, президент ушундай кылып атат, туура кылып атат, көрсөтүш керек, түшүндүрүш керек. Ошон үчүн алар эле жөн эле аппарат болуп калды. Анын себеби эмнеде? Анткени биз 90-жылдан кийин жанагы эгемендүү өлкө болгондон кийин мондай чоң процесстер башталды да, демократиялык өлкөлөр бизди демократияны мондай искусственно өстүрөбүз деп. Ошон үчүн институттарды алып келди. Мурун парламент биз үчүн жөн эле Верховный Совет болчу, баары эле ошо биринчи секретарьдын сөзүн айткан. А парламент деген ал деген башка болчу да. Ал деген Верховный Совет эмес. Бирок элдин деңгээли ага жете элек да. Мондай элдин деңгээли парламентке күрөш менен, кээ бирде согуш менен жетет. Британия эмне үчүн жетти? Анткени 300 жыл бири-бирин кырып, анан кийин ошого келди, парламентаризмге. Консенсуска келишти. Ошол жактан кеңеш, ошол жактан саясат, ошол жакта болсун, бияктан биз согушпай, согуш аркылуу келди ошого. А бизде болсо 90-жылы сразу эле бизде подароктой демократиялык институттар. Маани мазмунун түшүнбөй эле бир сүрөтү келди да. Андан кийин НПОлорго толтура акчаларды берип атты, өкмөткө да акчаларды берип атты. Искусственный парламент жөн эле искусственный эл түшүнгөн жок парламент деген эмне экенин. Ошон үчүн ошондой болду. Дагы деле түшүнө элек го дейм. Шанс болчу 2010-жылы. Могул конституция кабыл алганда, парламентский конституцияны кабыл алганда ошондо шанс болчу. Бирок мен ошол конституциялык совещанияда, кеңешпеде катыштым. Менде күнөөм бар. Мен өз убагында түшүнбөптүрмүн. Могул ГКНБ президенттин алдында болгон бул деген бир коркунуч нерсе деп мен түшүнбөптүрмүн. Мен өзүмчө жанагы
доступ к информации деген беренелер менен алектенип, мондай саясий нерселерди түшүнбөптүр мен. Кийин ушул деген тең салмактуулукту бузат деп. Ошол учурда Конституциялык кеңешмеде только Текебаев эле деңгээли жеткен, ошону түшүнгөн. Бирок ал аны ошо бойдон эле калды. Анткени мүмкүн өзүм президент болоюн деп ойлоп атты. Аны мен колдонбойм деп. Бирок кийин ушул ГКНБнын, ошо УКМКнын күчү менен оппозиция менен ошо 11-жылы уже күрөшүп баштаганда, ошол чоң ката Атамбаев менен Текебаев менен биригип алып башынча Нариман Тулеевден баштадыбы, жанагы кол тийбестикти алып салып. Вот Аида Салянованын да жоопкерчилиги бар. Ошону куугунтук баштаганда оппозиция бүттү. Кол тийбестикти тийбеш керек болчу. Бирок ал популизм. Анткени элге айтканда кол тийбестикти алыш керек деп сразу колдойт да. Эл түшүнбөйт да кол тийбестик эмне үчүн. Кол тийбестик мага керек, чтобы депутат коркпош үчүн. Мага керек жок могул жөнөкөй кедей депутат, өзүн жактай албаган депутат кантип элди жактай алат. Ошон үчүн кол тийбестик керек болчу. Анан кийин Садыр Жапаров менен Ташиевди, вообще Садыр Жапаров менен Ташиевди бийликке алып келген Атамбаев. Түрмөгө отургузганда ошол Атамбаев ошолорду күчөтүп, саясий күч кылып Атамбаев ошолорду кылды. Мен ошол учурда эле айткан болчу, буларды камабай эле жөн эле 15 суткага камап салыш керек болчу, же 5 суткага камап салып, анан кийин баары эле даже анан кийин кайра парламентке келип иштесин оппозиция болуп. Ошондо бир реалдуу оппозиция ошондо болчу да, ата журт. Ал реалдуу, алардын электораты бар оппозиция. Анан кийин ошон монтип УКМКнын, МВДнын, сот прокуратуранын күчү менен колдонбой, саясатты ошол жактан өндүктүрсө, анда биздин жолубуз башка жол менен кетмек. Демек ким келсе дагы бийликтин чокусуна, бизге ошо КТР, ЛТР жана башка мамлекеттик ошо медиалар, медиа ресурс болот. Ким бийликтин чокусуна келсе, сөзсүз ГКМБ күч органдары анын куралы болот. Ошолор бар үчүн алар мындай сүрдүү болот, бийлиги бар, бийлиги күчтүү болот. Ошо менен кайсы гана оппозиция болбосун, кандай оппозиция болсун, тымтыракайын чыгарат, өзү мындайча айтканда диктатор болот. Ошондой системада. Демек, ошондой нерсе улам кайталанбаш үчүн, улам кетмендин башын, тырмыштын башын тебелебеш үчүн кайсы президент келет. Ошол нерсе жанагы өздөрүнө баягы курал болуп аткан КТР, ЛТР, ГКМБ жана күч структуралары алардын колуна болбой тургандай, алар аны курал кылбай тургандай системаны мыйзам аркылуу мындай киргизиш керек экен анда, Жок, мыйзамды тийбеш керек. Азыр бирдеме болсо эле ошо депутаттардын оорусу бар. Бирдеме болсо любой проблеманы бир мыйзам кабыл алыш керек деп. Кеп практикада да мыйзам иштебеген үчүн бир проблема жаралат, анан кийин ошол проблеманы чечебиз, дагы бир мыйзамды кабыл алат. Бул деген туура эмес жол. Мыйзамды азайтыш керек. Бизде болсо депутаттар күндө эле бир мыйзамдарды кабыл ала берет. Мисалы, мен юрист катары мага бирөө суроо берсе, мен башынан уже жооп бербейм. Анткени ката кеч туура эмес кеңеш берип коем, анткени күнүгө мыйзамдар алмашып жүрөт. Жаңы мыйзамдар чыгып атат. Анан кийин канчалык мыйзам көп болсо, ошончолук чындык аз болот. Мисалы, мен сунушум мыйзамды аз дегенде 2 эсе, керек болсо 3 эсе азайтыш керек. Жок, ошондо ар бир келген президент ГКМБны же да башка медиа ресурсту колдонбош үчүн эмне кылыш керек? Анын үчүн саясатка өз алдынча күчтүү саясатчылар келиш керек. Азыр болсо саясатчылар только президенттин өзүн караган саясатчылар келип атпайбы, бүт парламент ошо. Даже Ташиевдин кишилери жөн эле болчу мандаттарын берип алып кетип атпайбы. Ошон үчүн мына эл мондай ойлоп атат да, мисалы,
сот адилеттүү болуш, мисалы укук коргоо органдар адилеттүү болуш үчүн сот адилеттүү болуш керек, сот адилеттүү болуш керек. Президент контролдош керек. А президентти ким контролдоп калат? Ошо ким президентти? Кудай эле да. А бирок биз саясатта эмне үчүн Кудайдын кийин анан өзүнүн ишин кылат. Азыркы жашоодо биз өзүбүз Кудай бергенде биз кол берген, бут берген, тил берген биз өзүбүз иштешибиз керек. Ал үчүн моундай бир бүт баарынын үстүндө турган тааныш жок. Ошон үчүн саясат деген бири-бирин көзөмөл кылган ошол саясат. Ошон үчүн парламентте өз алдынча саясаттар болсо, соттор өз алдынча адилеттүү, мондай күчтүү кишилер болсо, анда бири-бирин көзөмөл кылат. Аткаруу бийлик, сот бийлик, парламент бири-бирин көзөмөл кылып, бири-бирин көрүш. Ошондо бири-бирин анын үстүнөн дагы саясий күчтөр, ар кандай саясий күчтөр бири-бири менен мону атаандаштык болгондо эл үчүн моундай бардак сыяктуу болуп калат да, бирок ошол бардактын ичинде уурлук азаят. Реально азаят. Анткени бирин-бири көзөмөлдөп турат. А мондай эле баары эле мына бийлик биз бүт баарын туура кылып атабыз деп атканда анда алданат. Баары бир бийлик алдайт. Бийлик деген бийликке келген ишин баары дракон. Президент болду, ал автоматически дракон болот. Ошон үчүн дракондун көзөмөл кылып туруш керек. Бизде мына партиялык системаны, парламентаризмден деле чет-четин жытын көрүп калдык да. Анан ошол парламентаризм тушунда партиянын лидерлери өзүнүн кишилерин каалаган креслосун жулуп берип, өзүнүн кишилерин коюп, бул жерде бир нече дракон башкарат экен. Партияга да деңгээлибиз жетпей калды да. 10 жылы могу конституция кабыл алып, ошол негиздери бар болчу. Бирок элдин деңгээли, саясатчылардын деңгээли, ошол партийный строительство деңгээли жеткен жок. Анткени партиянын бир эмеси болуш керек да, идеологиясы болуш керек. Ошол идеологияга катары иштеш керек. А бизде партиялар жанагы хоть коммунистический партия болсо да, ал деген нерсе керек болсо такыр башка идеяларды колдоп чыгат кээ бирде. Бирөөсү да демократический деп коет, а керек болсо жанагы авторитарный. Кылганы башка деген. Ошол партийный, бирок чындап айтсак, кичине ошол партийный строительство иштеп баштаганда, кичине ошо кемчиликти түшүнүп, өзгөртүп баштаганда эле сразу эле уже Садыр Жапаров келип алмаштыра салбадыбы. А партиябыз бир жакшы нерсени кылган, жанагы трайбализмди кичине төмөндөттү. Анткени ошо бир партияда бардык региондон аралашып, анан кийин ошол партиялар бири-бири менен аргасыз болуп, ошон үчүн баары аралаштырып, анан кийин балдарын үйлөнтүрүп, кичине могул трайбализм азайды менимче. Ал ошондой пайданы алып келди. Бирок иштеп баштаганда эле бүттү уже партийный строительство. 20-жылы ошол тилекке каршы ошол иштеп баштаганда ошол система аны жоюп салды. Бүгүнкү парламенттин бедели боюнча, авторитети боюнча кайра келсек сөзгө, бүгүнкү парламенттеги депутаттар хайп үчүн иштешет деген ушундай бир сөздөр бар да. Анан кийин сиздин оңуңузча хайп менен принципиалдуулуктун ошо чеги кайсы жерде? Саясатчы депутат болгондо эми айла жок популист болот экен. Анткени элге саясатчынын жумушу бул татаал нерселерди элге жөнөкөй сөздөр менен түшүндүрүп бериш керек. Ошон үчүн айла жок популист болот. Бирок такыр эле төмөндөп элдин сөзүн бир туура эмес ойлорду колдонуп, андан кийин жанагы кустуризация деген, ал деген популярный идея да. Элге жагат ошону. Байлардын тартып алып, бүт баарга бөлүп салып, ал деген, бирок ал деген туура эмес. Бирок ошол менен колдонуп, элдин деңгээлин атайын түшүп, саясатчы көтөрүш керек. Жөнөкөй сөз менен түшүндүрүп, бирок кичине такыр эле жөнөкөй болбош керек. Анткени кичине эл угуп атканда кичине ойлонуш керек. Көтөрүш керек. Ошол чек ошондо да
такыр эле моундай бирок бизде ошол көбүнчө жалаң эле популисттер болуп калды. Кече жакында эле президент Жапаровдун жанагы Эрулан Көкөловго айткан пикири туура деп ойлойсузбу? Эми өзүңөр да бир кичине ойлонушуңар керек. Деңгээл сүйлөгөн, эмнени сүйлөп атасыңар? Майда чүйдөн эмес, олуттуу нерсени көтөрүшүңөр керек да дегендей кылып айтты. Туурабы бул? Эрулан Көкөловдо да өзүнүн чындыгы бар, Садыр Жапаровдо да өзүнүн чындыгы бар. Анткени Эрулан Көкөлов айтып атат, биз уже депутаттын статусу вообще төмөндөдү, бирок президенттен сураган туура эмес. Эмне үчүн президентке айтып атат? Анткени президент наоборот, алар депутаттар президентке ондай сын оппозиция болуп бериш керек да, оппонировать этип. Ал болсо президенттен биздин деңгээлибизди, биздин мандаттын статусту көтөрүп бергиле. Ал деген туура эмес. Бирок жаш депутат, жаңы эле 1-Созовдо бирдемени үйрөндү, акырындан кичине мунун вообще үнү жок болчу. Азыр уже үнү чыгып баштады. Мен ошон үчүн айтам, ал хотя бы өзүнүн статусу үчүн туруп атат. Бирок Садыр Жапаровдун айтканында туура, бул өзүңөр сабатсыз, мелочный болуп ушуга жеткирдиңер деп. Бирок мен аны айттым, ошондой парламентти ким жазады? Ошо эки дос жазады. Сиз өзүңүздүн Facebook'тагы постуңузда мынтип жазыпсыз да, депутаттар жеке кызыкчылыктарын коргогону бул жөндүү эле депсиз да. Анткени жок эле дегенде өзүн коргой алган саясатчылар ошентип туруп бириккенде бир саясий күч пайда болот депсиз да. Демек, ошол парламентте депутаттар жеке кызыкчылыгын коргосо, бул чоң саясаттын пайдубалы болуп калабы ошондо? Туура элеби? Негизи вообще коомдук ишмер ким? Жана укук коргоочу, коомдук ишмер саясаткер өзүнүн кызыкчылыгын уже сактап, анан кийин өзүнө жардам берип, анан кийин уже мондай өзүн коргой алган. Өзүн коргой алып, анан кийин башка бирөөгө жардам бере алат да. Өзүн коргой албаса кимди? Да, өзүн коргой алса, элди кантип коргойсуң? Ошон үчүн ошондой өзүн коргогон депутаттар анан кийин биригип, мен айтып атпаймынбы, хотя бы 15-20 Сурабалдиевага окшогон депутаттар болсо, эми ичинде албаса Көкөловдун деңгээли кичине Сурабалдиевага жетпейт да кичине. Бирок ал деген 1-Созовдо жаш дегенде тажрыйбасы жок деген жетет. Бирок мондай өзүн кармаган депутаттарда, мисалы көрдүк Сурабалдиевден Ташиевке мондай оскорбленияларды чыдаган жок, башка эркектерге караганда. Анан кийин ошондой палда бириккенде ошол 10 болсо, хотя бы 10-15 киши болсо, ошондо саясий күч болот. Анткени микрофону бар да. Азыр болсо алар парламентте бир көп болсо бир 5-6 ошондойлор бар. Алар жетишпейт саясий күч болгон үчүн. Анткени башка ал тегеректе болгон мондай популист депутаттар алар бар. Сиз президент жанагы депутаттардын деңгээлинин жанагы ылдый болуп калышынын себеби, парламенттин бедели ылдый болуп калышынын себеби эмне? Бул депутаттар өздөрү күнөөлүү деп айткан президенттин позициясына кошулупсуз дагы, кайра эле тиги постуңузда жазып атасыз. Президент менен анын досу Ташиев ошол команданы өздөрү чогултпады беле шайлоолорду, өздөрү алып келбеди беле деп атасыз да. Анан демек ошол парламентке туура эмес келип калган кишилер үчүн ким жоопкерчиликтүү? Шайлоочуларбы же бийликпи? Бул такой мондай диалектический суроодо эки тарапта күнөө бар, бирок көбүнчө источник булак деген элден. Элдин бийликтин сапаты элге жараша болот. Мен элдин сапаты деп айткандан алысмын. Анткени элдин сапаты болуп, анткени эл деген жөн эле күч, ал деген стихия. Анан ошого элдин ою боюнча ошондой бийлик керет. Ошон үчүн мына Садыр Жапаровдун кээбиркилери айтат, ушундай Садыр Жапаров тигиндей, Садыр Жапаров мындай. Бирок биз эл деле ушундай да.
Бийликтегилер эл эмнеге ишенсе ошондой бийликтер келет. бийликтегилер кандай болсо демек эл деле ошондой, ошого Ошон жараша. үчүн бирок элдин деңгээли аз астан баары бир кичине өзүп атат. Анткени мисалы азыр вот жакшы жери уже жанакы төңкөрүшкө ишенбей калды. Ал да бир этап. Анткени мурун бирөөлөр чыгып атып эле булар кетсин тиги бу деп анан кийин чогултуп алып 10.000 кишини чогултуп алып эле кайра эле монтип бийликти алмашты. Азыр болсо эл уже ишенбей калды ага. Ошон үчүн анан кийин мен дайыма айтам, бирок кээ биркелер менен макул болбойт, кичине элдин жашоосу кичине оңолду деп ойлоп атам мен. Анткени мен тияка карайм, бияка карайм, мисалы мага келет там бирдемелерди ремонт кылган балдар бар, уже такой бизнеси бар, кыймылдаган кишинин в общем оокаты бар. Анан кийин элде моундай бизнес болуп атканда, кичине перспектива болуп атканда алар уже төңкөрүшкө керек жок, стабильность керек болуп атат. Ошон үчүн менимче могул Садыр Жапаровдун ошондой кантип айтсам, бул как раз алар мондай везучий да. Как раз ошо эл уже ошон үчүн эмне үчүн мондай турат? Потому что эл төңкөрүшкө ишенбей калган. Өзүнүн оокаты менен алек. Анан кийин саясатчы ар кандай саясатчыларга, радикалдуу саясатчы ишенбей калган. Ошон үчүн. Бирок азыр экономика болсо ошол согуш менен эле толуп атпайбы? Анан кийин согуш бүтөт, эмне болобуз? Анан кийин эл бизде мындай да, Садыр Жапаровдор билет окшойт. Кичине шылкылдаса да кийин баары качат. Анан кийин баарын эстейт, жамандын баарын эстейт, жакшынын баарын унутат. Ушундай да. Андан кийин Садыр Жапаров ойлонуш керек да, бул деген эгерде парламентке моундай послушныйларды алып келсе, послушный деген керек убакытта Бүгүн мактайт, эртең сатат. Ташиевдин деле колдоочулар эчтеке унчукпастан эле жаңы мандатын тапшырып үйгө барып жанагы күтөт экен, качан келип арестовать этет деп. Мына өзүңүз байкагандай парламентте ошо Ташиевдик депутаттар биринен сала экинчиси баягы кезекке тургандай өзүнүн каалоосу менен тырмакча ичиндеги мандаттарын тапшырып атат. Азыр кезекте да бир тобу бар дегендей. Анын сүрөттөрүн да чыгарып атышат, могулар тапшырат кезекте депчи. Мына ушул өзүнүн каалоосу менен мандатын тапшыруу процесси бул парламентти алсыратабы же мейли ошол Садыр Жапаровдун болсо дагы позициясын, анын командасынын позициясын бекемдеп, күчтүү кылып, бул кайра жакшылыккабы буну? Же мунун аты баары бир жакшы эмеспи? Садыр Жапаровдун вот чоң катасы бул деген саясий полемиканы, саясий менен бир демек бийликтин сөзүнө каршы айткан сөздөрүн баары эле төңкөрүшкө теңеп салбадыбы? Демек булар бийликти басып алат экен деген. Ошол кичине могул критика кылса эле сразу эле бул деген төңкөрүш кылам деп атат деген. Теңеп салды. Анан кийин эл ошо элдин деңгээли ошондой болуп атат да. Ошон үчүн колдобосо да баары унчукпай калат. Мындай нааразычылыгын көрсөтпөйт. Ошон үчүн ошого колдонуп баарын эле камап салып атат. Ошон үчүн ошондой депутаттар пайда болуп атат. Ошон үчүн депутаттыкка баргандар уже жанакы жөн эле өзүнүн кызыкчылыгын кылам деп барып атат, анысы бар. Эмне үчүн жылдан жылга парламенттин аброю деңгээли төмөндөгөндөн төмөндөп барат? Ушундай болуп кете береби же кайра биз баары бир кайра кайтабызбы? Бул бизге болбойт экен, баары парламентаризмге кайтпасак болбойт экен дегенге барабызбы? Мен ишенем, кыргыздарда диктатура болбойт экен деп, болбойт деп. Анткени кыргыздарда жанакы ар бир өлкөдө, ар бир кишиде бир метафизический деген предел бар да. Чек, чыдамдуулук. Кыргыздарда андай чыдамдуулук кичине азыраак. Бизди тегеректе болгон өлкөлөрдө караганда чыдамдуулук азыраак кичине. Ошон үчүн биз ошол чекке эртерээк келебиз да. Ошон үчүн ошол эл менен бул деген тарыхта болгон
тарых менен келди да бизге. Анткени бизде тоодо жашап, анан любой бир уруктун жанагы чоңдору, бийлери, алар мисалы ханды жактырбаса кетип калчу да, бир уш элек. Андан кийин ошон үчүн ошо география, ошондой бир жанагы улуттук характери ошо географияга жараша болду да. Ошон үчүн моундай бийлик болгондо хоть даже моундай олуяда караса, анан кийин бир заматта эле сразу эле жакпаса дароо жакпаса. Ошон үчүн бизде демократия, биздин национальный характер демократия келет, болот. Азыр деле демократия деп ойлойм да, мисалы демократия, потому что мисалы демократия деген бир абсолютный адилеттүүлүк деген эмес да. Демократия деген бийлик бири менен саясат болсо, бизде официалдуу саясат болбосо да баары бир саясат деген кыргыздарда дайыма бар. Анан кийин бир нерсени айтам, бул элге жакпайт окшойт, жанагы көбүнчө либералдарга, журналисттерге да жакпайт окшойт. Садыр Жапаров айтты, сөз эркиндик бар бизде эмнеси. Мен ишенем, сөз, анткени мисалы мен өзүм сезбейм да, менде сөз эркиндик жок деп. Мисалы мен мондай билгенимди айтам, бирок билбесем айткандан корком. Чындап айтсам, мен мисалы көрөлөр бирдеме, ушундай мен текшерем. Анан кийин текшерип баштаганда что-то түшүнүксүз болуп калат да кээ бирде, аны мен сүйлөбөйм. Эгерде мен билсем, толук ишенимдүү болгондо ачык эле сүйлөйсүз. Да, ачык эле сүйлөшөм. Мисалы тойлордо сүйлөм, кээ бирде саясатчыларда болуп калат, мен айта берем, менде жок мондай. Анан кийин элде деле жок андай. Бош эле да, жаңы Туркменистан эмес, баары бир сүйлөй берет. Бирок билгенди сүйлөш керек да. Андан кийин бир четинен жанагы хорошо, жанагы элдер уже жанагы билбегенди сүйлөбөй калды. Бирок көзөмөл кылыш үчүн жөн эле иштеш керек да. Биз кыргыздар кичине жалкоо болсо, жанагы Навальныйдын деңгээлинде расследование кылып, кичине менимче жалкоолуктан эле жетпейбиз. А так мисалы бар эле мондай, мен коркок деп айта албайм да журналисттерди. Кен түрмөгө отуруп чыгып атат. Коркпой эле. Бирок ошол Навальныйдын деңгээлине мондай жакшы түшүндүрүп, жанагы ачык маалыматтарды алып, аналитика кылып, мейли экономика, мейли алтын маселеси, мейли инвестиция, бүт баарын ине чейин коюп, мындай ачык кылып туруп, сиз айткан Навальный менен мынтип элге сунуп койсо, ал жерде сөз жок, муну басып алгыла, муну кеткиле деп. Тек гана жакшы анализдеп коюп койсо, эл өзү эле түшүнөт дегендей. Мен ошо Навальныйдын иликтөөсүн көрүп, аябай воодушевление болуп, мен да ошондо азыр иликтөө кылам деп, ошо как раз алтын маселеси ошо болуп атканда, мен азыр могул теманы изилдейм деп киришкем да. Анан кийин бир күн отурдум, анан кийин түшүндүм, аз дегенде жарым жыл казып, эртеден кечке иштешим керек экен да. Анан кийин мен түшүнөм могул движениялардын баарын. Анан кийин ачык маалыматтын, анан кийин мен бир саясатчыга баргам, бир тегерек столду айттым, оппозициялык саясатчы. Мен айттым, давай эме ошондой иликтөө кылалы деп. Мен бул деген аябай татаал нерсе экен, иштеш керек эртеден кечке. Ал болсо давай грант табалы дейт. Мага сурап атат. Эмне үчүн бирөө грант бериш керек? Бул деген биздин саясат. Өзүңөр пансионат, пароходдор бар. Анан кийин давай грант иштеп. Ушул биздин саясатчылар мен вообще наараза болдум да, ушул биздин саясатчылар, оппозициялык. Бул деген эски саясатта эски саясатчылар жөн эле элди үгүттөп, монтип будоражить этип, анан кийин могул эл чыкканда ошону үстүнө отуруп алып, анан бийликке кирип алган да эски саясат. Азыр жаңы саясат, азыр могул көзөмөл кылыш керек. Көзөмөл деген ал деген жумуш, иш, жакшылап иликтөөш керек, иликтөө кылыш керек, чтобы сүйлөгөндө ишеничтүү. Мисалы, мен точно билсем,
уже эл точно билгенди айтканда даже аны камап салса, ал деген камаганда деле башкача отурат. Мондай оор болбойт, анткени мондай ичинде бул чындык эмес дегенде, бул ичинде мондай энергиясы кармап турат да. Мен көрүп атпаймынбы, мен вот Аскат Жетиген менен алар кыйынчылыктан өтүп атат, бирок мондай раскаяние, анткени ичинден принцибинде туура экенин билип атат. Эми бар баленин баары келип, ошо эмне кылыш керек деген маселени акырын сизге берсем, сиз айтып атасыз баары бир, ай, могу соттор оңолуш керек, сот система оңолуш керек деп атасыз да. Маселе ушунда деп атасыз да. Ошол эле учурда айтып атасыз, соттор кантип өзгөрөт десе, айтып атасыз, президент өзү өзгөрүш керек деп атасыз. Президент өзгөрүш керек деп. Президентти ким өзгөртөт ошондо? Эл. Ошон үчүн мен айтып атпаймынбы, бул бир таяныч, эл ойлоп атат, бир чоң таяныч бар, бир опора да, ошону оңдосо анан кийин баары оңдолот деп. Жок, бул деген саясат деген, бул деген бири-бири менен күрөшкөн. Тынымсыз күрөш. Тынымсыз күрөш. Ошон үчүн мен сотту президент менен байланыштырып атам, президенттин деңгээлинде, ал да соттон баары, булардын баары элден иши кылып, бул деген тарых иши кылып эл кандай өзгөрүп атса, анан кийин ошо бийликте да өзгөрөт. Анан кийин биз өзүбүздүн тарыхыбыз, биз өзүбүз бир этапка келдик. Анан кийин мен айта албайм бизде башка жанагы Америкадан жаман деп. Америкада эле бизде эле, Британияда мисалы эл билбейт, бирок Британияда блогерлер камап жүрөт. Эң көп лидер блогерлерди жанагы посттор үчүн камаган Британия. Статистиканы карасаңар. Так что азыр бүт дүйнө жүзүндө кризис демократии болуп атат. Биз жөн эле бизде мына демократия кичине өнүгүп баштаганда эле мировой процесстер башталбадыбы? Сизде чечим кабыл алуучу бир шанс болуп калса, сиздин колуңузда турат бардык негизги чечим кабыл алуу. Кандай кадамдарды тарс этип кылып иймексиз, мисалы үчүн сот реформа. Биринчиден мен ошон адвокат болгон үчүн эмес, жөн эле адам карап атам, адилет болуш керек. Адилет жок болсо эч ким ишенбейт. Инвесторлор келбейт. Алар бир инвесторду алып келип атат, бирок ал инвесторлор бийлик менен иштеген инвесторлор. Мына бийлик менен сүйлөшүп атабы, ошого ишенип эметип атат. Бирок мындай долгий инвесторлор жок да. Ошондо кандай кылмаксыз? Сот реформасын кылып иймекмин деп атпайсызбы? Соттор эркин болуш үчүн ал президентти дагы, башканы дагы, мына Хандан Бектен тартпаган жана кээде Американын, АКШдагы бир процесстерди көрүп калабыз го. Мисалы үчүн Трамп бир чечим чыгарат, кайсы бир сот ал Трамптын Трамп экенин дагы мындай неме кылып койбойт да, мыйзамга таянат, андан коркпойт. Ошондой болуш үчүн сиз кандай эмне кылыш керек ан үчүн? Могул сотторду жаңыртыш керек кайра. Бир жолу попытка кылганбыз, бирок жаңырбады. Жаңырган жок анда ошо. Бул курамдагы соттор экинчи келгисте кылыш керекпи ошондо? Жаңыдан эми 400 юрист албайбы? Анча-мынча честный юристтер. Бирок реформанын планы бар. Азыр просто аны үчүн отдельный передача кылыш керек да. Реформанын планы менде бар. Мисалы мен билем соттук реформаны кандай кылыш керек. Өз убагында Базарбаев, Садыр Жапаров менен буйругу менен реформа кылабыз деп баштады. Замирбек Базарбаев. Бирок баары калп эле болуп калды да. Калп эле реформа болгон жок. Ошол эле соттор отурат. Чындап айтса алжыган соттор отурат. Алар даже сот деген бийлик, алар деген бийликтей күчү президенттен коркпогон болуш керек. Булар болсо президентке кул болуп атпайбы? Анан кийин мындай, ким саясий буйруктарды аткарган соттор, алар спокойно элдин канын соро берет. Ал билет, анткени президенттин буйругун аткарып атсаң, анда жанагы укук коргоо органдар коррупция менен күрөшкөн, аларга уже неинтересный болуп калат да бул кишилер. Анан кийин кичине бир өзү алдынча бирөө чыкса, аны камап салышы мүмкүн. Ошон үчүн соттор билет,
Просто спокойно буйруктарды аткара бер, анан кийин аткарсаң анда элдин канын акырындан сура бересиң коррупция аркылуу. Нурбек мырза, сиз мен жанагы Нурлан Мотуев сиз отурган жерде отуруп подкастка келди эле. Ошол маекти көрүп чыккан окшойсуз да, сиздин постуңузга карасам. Ал айтты эле мындай: түрмөдө болсоң чорныйлар напряг кылат, эркиндикке чыксаң бийлик напряг кылат. А мен деген эркин жашагым келет. Мына мен чорныйлар менен мына өмүрүм өткүчө ошолор менен күрөштүм. Камчыга мен биринчи керек болсо мындай коркпой, сен мындайсың деп эле сөз айтып чыкканмын деп ушундай маек берилип берди эле. Анан ошол Нурлан Мотуевдун айткан көз карашын сиз мындай олуттуу кабыл алып, ой азамат, мен аны сыйлап калдым депсиз да. Бул сарказм, какшык эмес, чындап эле? Жок, сарказм эмес. Мен көптөн бери эле мондай шек санап аткам да, бул деген что-то как будто жиндидей болуп көрүнөт эле айтат да, бул жанагы. Бирок мен байкап тургам, бул просто жөн эле образ кылып атат да, а так өзү бүт баарын эле түшүнүп атат. Андан кийин жок, мен аны тааныбайм негизи, жөн эле ошол блогер, бирок бул өз убагында көргөм да, мен камчыга каршы открыто чыккан, таяк жегенде баары көрүндү. Ошондо мен ошондо эле баа бергем. Андан кийин баягы эле ой, өзүнүн жашоосун, мен алектенген, өзүнүн укугун өзү үчүн турган киши, только ошондой киши башкаларга жардам бере алат. Ошон үчүн бул деген, мисалы эркиндик деп атат, мен эркин жашагым келет деп, бирок ал ошо күрөшүп атат да. А бизде кээ бирки мисалы саясатчылар, журналисттер эркин жашаганды жакшы көрөт, бирок күрөшкөндү каалабайт. Мондай бүт баары өзүнчө автоматически эле адилеттүүлүк болуп калыш керек да, мен күрөшпөй эле. Ушундай ойдо да баары. Анан мына бир ойду азыр как раз бир ой келди да, сөз эркиндик жөнүндө айтканда. Бизде журналисттер, жарандык коомдун өкүлдөрү келип ойлойт да, алар сөз эркиндикти колдонот деп. Жок, жарандык коом, журналисттер сөз эркиндикти жаратат. Ошо күрөшүп, кыймыл аракет менен жаратат. Ошолар иштесе, анда сөз эркиндик болот. Атайын бирөө монтип суутуп бербейт. Анан кийин баары шылтоолойт, баары айтат го, бизде акындар ушундай сөз эркиндик болчу деп. Бирок акындардын жашоосу оңой эмес деп өзүңөр билесиңер. Алар ар кандай болчу, алар ушинтип күрөшүп өрттөп салчу керек болсо. Сүргүнгө айдачу. Сүргүнгө айдачу. Журналисттер, мисалы батыштагы расследованияларды биз карасак, жанагы Уотергейский скандал, Иран Контрас деген көп. Ал уже удачный расследованиялар. Аман калган журналисттер. Аякта толтура журналисттер биз жанагы расследованияны көрө албай калган, анткени алар жеткире албай бирөөнү өлтүрүп салды. Аякта да эле, батышта да эле журналист сөз эркиндик ал деген рискованный отрасль болчу. Рискованный. То есть алар күрөшчү. Ошон үчүн алар ошол аракеттери менен сөз эркиндик пайда болду. Ошо батышта бир учурда. Алар бизде ойлоп атат, башында бийлик бизге бүт баарын шарттарын түзүп бериш керек. Анан кийин биз изилдейбиз, сөздү айтабыз деп. Жок. Жок, өзү күрөшүш керек. Өзү коргош керек. Өзү далилдеш керек. Азыр ушундай процесстер өтүп атат. Уже отуруп чыкты, жарандык коомдун аялдар канча отурду, чыкты, чукпай калган жок. Такыр эле иши кылып күрөш болуп атат. Сөз эркиндиги деп калдыңыз ушул. Сөз эркиндиги жана ошол сөздү эркин айткандан кийинки жоопкерчилик да болуш керек да, эми. Мен каалаганды айтсам боло берет деген да болобу? Да жоопкерчилик да болуш керек да дегендерге кандай жооп айтасыз? Жоопкерчилик, конечно, жоопкерчилик. Сөз деген жаман да, тем более азыр мына бүт жанагы жаңы технологиялар менен жөнөкөй киши сөздү айткан тарап кетиши мүмкүн. Ошонун жоопкерчилик наоборот жогору болуп калды. Ошон үчүн мен өзүм үчүн ушундай принцип алдым да, билсем сүйлөйм, билбесем текшерем, сурайм, изилдейм. Анан кийин мен өзүм бышырып алып туруп анан сүйлөйм. Ишенип айтам. А эмне үчүн мен билбеген нерсени айтышым керек? Мен билбеген, ошол жоопкерчилик, ошол. Билбесең унчукпа. Сизден дагы эмне жөнүндө сурайын деп жазып алдым эле. Могул коомчулугубузда жанагы Даниэль Ажиев деген абактан чыгып
вертолет менен учуп кеткени, ошол эле кезде жанагы ага контраст кылып Аскат Жетиген деген бир азаматыбыз абакта кала бериши ар кандай бир карама каршы ойлорду, пикирлерди жаратты да. Деги эле ушул контрастка сиздин көз карашыңыз кандай? Эми контраст коом колдонду, журналисттер колдонду ошол контраст менен, бирок анын натыйжасы вообще туура эмес болуп калды да. Короче, в итоге эми Аскат, ошо Ажиев менен Аскатты бошотсо, ал деген ырайымды жазган жок. Бирок иштин ичинде себептер толтура аны жокко чыгарганга ал чечимди. Анткени ал деген жөн эле, чындап айтса, жөн эле хулиганство болуп калды да. Аны 5 суткага камап салса керек болчу. Кылмыштын белгиси жок. Каяктагы төңкөрүшчү, акын. Анан ошо коом ошону салыштырып экин. Анан кийин Ажиев менен Аскатты бошотсо, мен анда мактайт элем коомду. Баары наоборот кылып салбадыбы? Аскатты эми рахмат КСИНдин башкармасынан келип ШИЗОдон чыгарганына. Эми коомдун үнү жетти. Бирок Ажиевти камап салды ошо салыштырган үчүн. Эми сиз бирок Ажиевдин мен мисалы бир кечирип койгоңуз ушул жерден. Сиз эми юристсиз да. Мыйзамдын тили менен сүйлөйсүз. Ажиевдин апасы кайрылган экен. Ушуну ырайым кылып коюңузчу президент деп. Анан карап тур, кат келгенден кийин ырайым кылып коюнчу деп чыгарды. Тиги Аскат Жетиген тараптан апасы болобу же жакындары ал сурабаптыр. Аны сурабаса мен кантип анан ырайым бермек элем дегендей кылып атат да. Туура, анткени ал сураган жок. Анткени мен Аскатка башында эле айткам, ушундай мүмкүнчүлүк бар. Анткени ар кандай кишилер чыкчы, вот сурасын кой берет деп. Мен айттым, сен сурасаң кой берет дедим. Ал деген сурабайм деди. Эми өзүн молодец. Эмне дейм? Мен сурагыдай эмне күнөө кылдымбы дегендей кылып атат да ал. Жок, ал түшүнүп атат. Эми жанагы сөккөн кишини туура эмес экен. Ашып кетти. Бирок өзүнүн ою бар да. Мен иши кылып, мына мен уже жазаны уже канча жыл отурат. Мына, пожалуйста, мен уже аны дагы эмне кылам дагы еще сурап деп. Эми Ажиев боюнча мен просто анын ишин караганга баратканда, жанагы вебкам бизнес деген ал деген моундай услуга да. Эки кишинин общениясын площадка кылып берет. Анан кийин ошол эки киши личный общение болгондо алар эмне кылат деп өзүнүн иши да. Мисалы, эки эркек менен кыз таанышып, анан кийин бир жакка барса, мисалы, анан кийин өзүнүн иши да эмне кылган аякта. Анан кийин элестетсеңер, бир жакта бирөөнү зордуктап салса, анан кийин жок, эми кыздар эркектер менен только моундай вообще жолукпаш керек деген. Андай чечим туура болбойт да. Туурабы? Ол кылмыш болсо, аны бетин ачыш керек, жазалаш керек. Демек, конкретно Даниэль Ажиевдин аракеттерине кылмыштык элементтер жок деген турасызбы ошондо? Жок, ал бизнес. Мисалы, жанагы жашы жете элек киши кыздарды привлекать этсе, анда жазалаш керек, кармаш керек. Эгерде бир зомбулук кылса, анда ошон үчүн преследование кылыш керек. Менин билишим боюнча бул жөн эле ошо популизм, ошо эл ошондойду колдойт да. Бул деген порно, проституция деп эметип эле ошон үчүн камап салды. Түздөн түз ишти билбейм, бирок ошо мен билишимче негизи ошол туура эмес. Анан кийин ошо коомдук ошон Ажиевке каршы чыгып, анан кийин ошон үчүн укук коргоо органдары мына каса камап салса эл колдойт деп кайра камап салды аны. Эми камаганда дагы баягы популизм менен эмес, мыйзамдын тили менен так даана мындай камаш керек деп атасыз да, сиз? Негизи камаган деген вообще камагандын хоть кылмышкер болсо да кажети жок. Көп болсо бир 5-10% кимди камаш керек. Могул СИЗОдо камагандардын баары кажети жок аларды камаган. Алар кача албайт же тоскоолдук кыла албайт, жөнөкөй элер.
Мен түшүнүп атам, мисалы оргпреступность деген жана уюшкан топторду, аларды да, потому что алар мисалы бошкармаса, алар тоскоолдук кылганга же качып кеткенге мүмкүнчүлүк бар, аны далилдесе болот. А көбүнчө могу соттордо отургандар 90% чыгарса болот. Керек болсо могу соттор, прокуратура кантип иштейт, 90% актап салса деле болот. Анткени аларга катуураак мындай айып салып, штраф салып деле балким. Түрмөгө коррупционный механизм болуп калган. Анткени жалпы правила, жалпы мына айып тугузду сразу камаш керек. Анан кийин только в исключительных случаях бош калтырат. Биякта башкача болуш керек. Бүт баарын бош калташ керек. Анткени камактан башка дагы чаралар толтура. Азыр жанакы бутка жанакы браслет илип койсо болот. Домашний арест деген бар, подписка о невыезде бар, поручительство деген бар. Аларды колдонбойт. Анткени бул эркиндик товар болуп калган милицияга. Милиция үчүн, прокуратурдун, сот үчүн товар. Күндө могу камап атат, күндө бул деген коммерция болуп атат. Андан мисалы айтып атпайбы, бар вот коррупция менен күрөшүү болуп атат деп. Мен билбейм экономика жактары бир ар кандай тармак. Мен точно жүргөн тармактарда көрүп атам, коррупциянын болгондо наоборот күчөп атат. Мурун $500 үчүн аябай коркуп алчу. $500. Азыр болсо $500 азыр деген миллиондоп алып атпайбы. Аны өйдөкү жактагылар билбейт же билбегендей тур көрсөтөбү же? Алар билмексен кээ бирди ишенет. Биз коррупция менен күрөшүп атабыз деп, уже күрөш. А так коррупция менен күрөш жок. Эми саясаттагы достук жөнүндө сизден сурайын. Мына тандем, саясаттагы тандем, буга чейинки жанагы Бакиев, Кулов, Жээнбеков, Атамбаев, мына кийинки Жапаров, Ташиев достугу тандемдер саясаттагы. Эми ошонун баарын эске алсак, Кыргызстандын тарыхында бир дагы тандем акыр аягына чейин чыгып бактылуу жашап калыптыр деген вариант болгон эмес. Тандемдердин акыры барып талкаланган. Анан ошондо Жапаров Ташиев тандеми бул мындай мажбурланган аргасыздыкпы же чыныгы достукпу сиздин оюңузча? Ушул Ташиевдин жеке өзүнө тийбей, анын командасын талкалап, чет өлкөгө кетүүсүнө мүмкүнчүлүк берүү бул достукпу же досту оюндан жумшак четтетүүбү? Эми көп нерселерди мен билбейм, просто мен өзүмдүн оюмду догадкаларымды айтам. Негизи саясатта достук Кыргызстанда эмес, вообще тарыхта жок. Ата менен уул керек болсо. Мисалы бул жанагы триумвират дегендер, канча триумвираттар бар, ошолордун тарыхты бири-бирине окшойт да. Бизде деле триумвираттан башталбадыбы? Анан ошол триумвираттын тарыхын карасак, вообще эки камчы, анан кийин Садыр Жапаров чындап айтса, ошондо 20-жыл ошондой эле триумвират болуп калган. Анан кийин мисалы жанагы байыркы Римде аяктады эле ошо триумвираты. Ошондо 20-жылы мен айткан болчумун, ошол жанагы ошондой триумвираттар болот. Башында экөө биригип бирөөнү жок кылат, анан кийин бири-бирине каршы чыгат. Анан ошондой эле болуп калды. Ал деген тарыхтын жанры. Жанр кыргызча кандай болот? Тарыхтын тартиби да. Тарых кайталанат. Тарыхтын тартиби ал аябай күчтүү да. Эмне болсо да, кандай достук болсо да баары тарыхтын тартиби менен кетет. Анткени мен ишенем алар дос болгон, анткени ар кандай кыйынчылыктан өттү, камакта да отурду, оппозиция болуп там досум. Бирок алар ошо саясатчы, тем более ошондой бийликте болгон достор болгондо раскол жанакы сторонниктерден башталат. Анткени алар ресурстарды бөлөт да. Ресурстарды бөлөт. Анан кийин жанакы алар тарапташтар да ошо ресурстарды бөлүп, анан кийин ошолордун арасында конфликттерди баштап,
Анан кийин достук бүтөт. Мисалы Атамбаев менен Матраимовдун алар бири менен жанакы туугандар эле жанакы стоянкадан жолугуп эле ошондон башталбадыбы. Ошентип эле Садыр Жапаровдун Ташиев менен эле ошо тарапташтардан башталды. Эки тараптын мисалы мен роман жазайын десем азыркы убакта мен жанакы 13 участок деп баштамакмын да эпизодду. Ошондо жанагы Ташиевдин тарапташы, анан кийин президенттин тарапташы бири менен ошол кантип карама каршы болуп калган. Карама каршы ошондон маселе чоңоюп, анан кийин тандем талкаланды деп. Тандем талкаланды. Эми экөө баягы өтө ынак тандем күчтүү кезинде мындай коррупцияга каршы күрөш, кустуризация, баланча жегис чиновниктерден алып туруп мамлекетке мынча кайтарылды. Анан кийин жанагында каралар деген жок кылынды. Черный жана авторитеттер, положенецтер дегендер таптакыр жок болду. Атүгүл камчы деген жок болду деген ушундай элге балким пиар же чындап эле ошондой болдубу? Сиздин оюңузча чындап эле ошол черный мир, каралар дүйнөсү, авторитеттер, ошондогу иерархиялар бизде түп тамыры менен жок болду ошондо? Эми кылмыштуу топтор черный мир ал жоголбойт. Адам канча тарыхта дайыма эле ошо чектен өткөн, преступление деген чектен өткөн деген сөз, ал ошондой элдер дайыма эле болот. Алардын өзүнүн мыйзамдары боло берет. Алардын өзүнүн мыйзамдары болот. Просто бир чекти кармап туруш керек да. Бийликтин, өкмөттүн, укук куруу органдардын ошо бир чекти эметип туруш керек да. Атакаларды жогото албайт. Мына чындап айтсам, мына тарыхта ким Муссолини бар болчу, жанагы мафияга согушкан, бирок анан кийин мафия бар өзүнүн өчүн алды. Анткени жанагы Сицилияга высадка болгонго ошо мафия жардам берген да, союзниктерин высадка кылган үчүн. Анан кийин Муссолинин асып салган ошо мафия. Саакашвили деле ошо черный мир менен согушуп, мына азыр ошолордун аракети менен азыр камакта отурат. Ошон үчүн кылмыштуулукту бул чек кармап туруш керек да. Бирок бизде жөн эле популизм катары, мисалы биздин раскрываемость катары карасак, бир 70-80, кээде 90%ке чейин жетип калат. Андай болбойт. Реалдуу карасак, монтип эсептешсек, көп болсо 40%. 40% ачылса уже жакшы. Бизде мондай жөн эле рисовать этип атпайбы? Кийин айтып атат, бүттү биз кылмышты жеңдик деп. Бирок ал кагазда. Андай адамдар турат. Анан кийин азыр мисалы түрмөлөрдө жанагы красныйлардын бийлиги деп атат, черныйларды жоготтук деп. Бирок аяктан бийликти официальный администрация бийлик алса, анда жакшы жанагы материальный бытовой дары, медико-санитарный питанияны бериш керек ан үчүн. Анды бербесе, анда бийликти ала албайт. Анан кайра эле бир учурда ойгонот. Кайра эле көтөрүлөт. Ойгонот. Ал деген дагы чума деген, мисалы биз жеңдик деп атабыз, бирок ал жүрөт. Анан кийин кичине шарттар болгондо сразу эле өсүп калат. Кылмыштуу топ деле ошондой чумадай. Ал деген замороженный болуп турат, анан кийин шарт болду эле сразу резко өсүп кетет. Ал деген дайыма кылган жумушта мындай жок, биз бир жолу жеңебиз деп. Ошо туура эмес да Ташиев айткан, биз коррупцияны жеңдик деп. Коррупцияны эч качан жеңбейбиз. Коррупциянын өзүнүн пайдалуу нерселери бар. Анткени мондай полностью толугу менен адилеттүү система монда средстволарды монтип распределять эткен, жанагы тапкан продуктты распределять эткен абсолютно адилеттүү кыла албайт. Жашоо деген эметип турат. Ошон үчүн коррупция мондай 5-10%
болгондо ал деген жанакы как бы компрессиядай болот да. Могу машине темир машинелерде резиновый прокладкалар бар да, анткени могу сылкылдап турганда кармыктарда ошол коррупцияны ошону билдейт ошондой да. 5-10% болгондо. Түшүнүктүү. Азыр болсо биз кыйраттык деген ал деген калп болот, потому что Ал тынымсыз күрөш. ал тынымсыз күрөш дайыма. Эми жана тандем боюнча да бир суроом калыптыр. Мына бул Сооронбай Жээнбеков Атамбаев тандеми үзүлгөндө, токтогондо, Жээнбеков Сапар Исаковду отставкага кетиргенде сизде бир ой пайда болгон экен. Мынакей эми парламентте даана оппозициялык бир күчтөр пайда болот го деп. Анан жок, пайда болгон жок. Кайра ошол бир жактагы күчтөр кайра эле Сооронбай Жээнбековго секирип кетишти дегендей. Айкап деп болбой калды ошентип. Анан сизде дагы бир үмүт пайда болуптур. Мына бул жанагы тандем талкаланып, Жапаров Ташиев тандеми талкаланганда парламенттин ичинде жанагы Ташиев дегендей Ташиевтик депутаттар өздөрүнчө бир оппозиция болуп чыга келет го. Эми даана жана баланс болот го деп ойлогон экенсиз. Анда да болбоптур. Бизде ошондой бир жеке өтө качмай туруксуздук бул эмненин белгиси? Бул элдин деңгээли деп. Элдин деңгээли кандай болсо, саясатчылардын да деңгээли ошондой болот. Мен ошо реально ишенгем да. Ошо Атамбаев үчүн турат экен деп ошондо. Мен Плутархты көп окугам, жанагы Байыркы Рим, Греция тарых, Кытайлардын, Египеттин тарыхын окуп, анан кийин көргөм ошол тарыхый жанр бар экен. Анан кийин мен ошон үчүн айтып аткам да. Азыр моундай саясий конкуренция башталат, ошондо биздин настоящий саясат башталат деп. Батыл болот деппи? Анан кийин могулар баары эле Сокейдин алдына кеткенде эле мен аябай нааразы болгом да. Бирок могул эки тандем келгенде мен ойлодум, бул Ташиев аябай брутальный да. Мен анан кийин башка адамдар менен сүйлөшүп атканда алар айтып аткан, алар конкретный вообще андай деп ошо мактап аткан да. Анан кийин мен ойлодум, значит булардын тарапташтары күчтүү. То, что ал достук бүтөт экен, мен дайыма эле 20-жылдан баштап эле айтып аткам. Мага ишенбей аткан, бирок мондай болот деп айтып аткам. Ошондо башталат деп ойлодум да. Анан кийин кайра эле ошондой нааразычылык пайда болду, потому что мына бар эле кайра эле жанакы саясат бар. Эмне болсо да биз саясат биз түшүнүп атабыз да, бар эле айтып атат. Азыр Ташиев тияка кетти, ким менен биригет, анан кийин орозо бүткөндөн кийин эмне оозун ачабы, бирдеме айтабы, айтпайбы деп эл сүйлөшүп атат. Саясат бар. Бирок моундай подковерный саясатта. Мен ошол подковерныйды парламентке чыгаргыла деп атам. Мен Садыр Жапаровго кайрылып атам. Мен жакшы сунуш берип атам. Могул каршы айткандар ошо парламентте болсун. Көчөдө эмес. Көрсүн, керек болсо мушташсын. Мисалы, өнүккөн парламент болгондо конкретно мушташат. Тим эле кол менен мушташат кээ бирде. Көрүп атабыз да. Японияда, Турцияда бир иштеген парламенттер обязательно мушташат. Парламентте мушташса, урушса, анда көчөдө тынч болот. Анткени эл карап көрүп атат да, биз үчүн бирдеме мушташып атат деп. Элдеги пар парламенттен чыгып турат. Ошону официальный бул деген тынчтыктын, туруктуулуктун, стабильностьтин ошол. Алар Садыр Жапаров ойлоп атат, бул парламентте бар эле подхалимдердин баары эле мени колдосо, значит бизде стабильность, туруктуулук. Бул элдин ичинде акырындан процесстер кетип атат да. Анткени мына кетирди Ташиевтердин депутаттарын, акырындан как будто очередке туруп алгансып бир-бирден кетип атат го азыр. Конгантиев кетти. Анан кийин бирок алардын деле колдогон кишилер бар да, электорат деген бар да. Алар кандай болсо да, аларга ишенген, Ташиевке ишенген толтур электорат бар да. Алар ойлонуп калат да, сүйлөшүп атат. Тиякта бияка кухонный разговорлор, тойлордо, аштарда жолугат. Азыр эки киши жолукса эле уже саясат жөнүндө сүйлөп атат. Ошон үчүн ал деген ошо коркунуч ошондо да. Демек, биз Атамбаев үчүн дегендер Жээнбековго өтүп кеткен сыяктуу. Биз Ташиев үчүн туруп беребиз дегендер Садыр Жапаровго акырын өтүп кеткен сыяктуу.
Бүгүнкү күндө Садыр Жапаров деп аткандар деле эртең бир ыңгай келсе ада деле таштап аны деле сатып кете тургандай жолдо экенбиз да анда. Конечно, ошондой. Анын аягына чейин кичине шылкылдаса да, шылкылдап баштаганда алар уже ойлонуп баштайт. Аны менимче Садыр Жапаров өзү эле түшүнүп атат. Задним умом. Анан кийин тиякта да Ташиев турат мисалы. Ким билет ал келип анан кийин шылкылдап баштаган келип түрт коебу же колун береби. Мен сага айткам деп. Анда мен билбейм. Азыр андай прогноз кыла албайм. Бирок чындап айтса аябай кызыктуу заман Да жашап болуп атабыз. атат да. Бүгүнкү президент Садыр Жапаровдун кылган буга чейинки же кылып жаткан кадамдарынын кайсынысы менен макулсуз, кайсынысы менен таптакыр макул эмессиз? Мына негизгилери. Эми мен тарап жана экономика тараптарын мен чындап айтсам жакшы түшүнбөйм. Мен жакшылап изучать этем теманы, китептерди окуп атам. Бирок пока монун бирдемени айтканга мен алысмын. Мен просто сотто болгонду карап атам. Мен жок реформа. Дагы айтайын. Соттук реформа жок. Соттук реформа жок. Вообще сот деген как раз ошо эң чириген неме да. Бирок парламентте жакында эле келгенде айтпадыбы Садыр Жапаров? Мен мурдагыдай болуп жанагы президент өзүнүн кишисин, жанагы Алмамбет или там ким ошо аркылуу сотту мындай контролдоо деген менде жок. Мурункудай нерсе жок азыр деп атат. Жок, азыр айтпадыбы ачык эле. Мен WhatsApp группам бар. Ошол жактан мага соттор кайрылып турат. Мен аларга вот кеңештерди берип турам деген. Эми анын тегерегинде бир элдер жок да жок экен да ушинтип андай айткан болбойт. Анан кийин мына азыр эсиме келип калды даже Ташиевдин жанагы мен приказ бергем камчыны уничтожение кылганга деп. Аны бир ошо тегерегинде бирөөсү да КГБде бир киши жок экен да айткан. Антип айткан болбойт деп. Мен ошол заманда ошондо мен ошо таң калдым да. Неужели ушуга чейин жеттик ушундай? Ал айтты да, как будто бул деген популистский бирдеме мага мен ушинтип айтсам менинтип эле сразу крутой экен деп айтат деп. Ушундай как будто ошо тегерегинде жүргөн ушинтип айтсаңар вообще круто болот деп айткандай болду да, подставлять этип. Ал деген өзүнө каршы куралды өзү бербедиби? Любой заматта военный прокуратурага эми ага жетпейт деп ойлоп атам да, анткени все-таки кылмыш жанагы вор в законе каршы кылганды там колдобойт деп ойлойм да, аны бийлик аны колдонбойт. Бирок өзүнө каршы атайын берди. Андан кийин мен ойлодум да, бул айткан коркунучу эме да, как будто могу укук коргоо органдарга как будто моундай послание болгондой. Мен ойлодум, эң коркунуч бул жерде ошо укук коргоо органдардын кызматкерлери өлтүргөн болот турбайбы деп ошондо ой пайда болот деп айтап, мен ошондо офицерлерге чыккам. ГКНБ офицерлери дайыма эле контактта жүрөт, анткени алар менен бир келишим мурда бир келишим болчу. Сен Фейсбукка жазбай бизге эле жаз деп. Ошон үчүн бир убакта мен аларга түздөн түз жазып жүрчүмүн. Ошол офицерлерге чыктым, айттым: тураласын, мен андай приказ бербей эмесмин деп айтыш керек. Мен бизге коркунуч бир биздин кызматкерлерге, жанагы окружающий кишилерге коркунуч болсо, ошондо ликвидацияга бергиле деп. Ошондой приказ бердим деп туралап кой, чтобы укук коргоо органдары ойлобосун, оперлер, тергөөчү ойлобосун, өлтүрсө да болот турбайбы деп. Ал деген жаман. Ошон үчүн коркконуман ошону байланышка чыгып айттым: туралап койгула деп. Алар болсо эртеси күнү эле мен андайды айткан жокмун деп чыкты. Садыр бул орусча түшүнбөстөн ошон үчүн айтып салды деп. Ошол мен ойлоп калдым, ошондой деңгээлде тегеректе чоролору ошондой деңгээлде экен. Значит, сен лидер болсоң, анда сен ошо чоролордон алыс кете албайсың да. Чоролоруң кандай болсо ошону. Негизи эле ушул негизи Садыр Жапаровдун, Камчыбек Ташиевдин буга чейинки риторикаларын карап көрө турган болсок, көп нерсени мейли ошол жанагы чек ара маселесинде, кошуналар менен болгон тышкы саясат маселесинде же ички саясат маселесинде мындай сөздү абайлап айтпаса, мындай
атайын кызматтар, спецслужба, ГКМБ антып айткыңыз келсе мына момунтип айтыңыз, момунтип айтпаңыз деп дей турган бир ооз сөздөн чыга электе мындай айтып берүүчү бир тараптар болуш керек го дейм, себеби көп нерселер бага ляптар. Биринчиден эми эпостон да бирөө Чоро деген ким? Чоро деген могу лидерге коркпой кемчиликтерди айткан ошол Чоро да. Эми биз жанакы ошо эпос Манастын тегерегинде жүргөн баары эле баатыр болчу да. Ооба. Ошон үчүн Манас ошон үчүн болду, потому что Чоролор кылды аны. Кеңешчилер. А бизде моундай тегеректе жүргөн Чоролор акасы жөн эле ушинтип эле мактап коюп эле жүрүп турбай, ал деген Чоро эмес. А балким аларды укпайт. Тиги экөө укпайт. Каалаган учурда каалаган Жок, ал деген лидерден вообще айтып атпаймынбы, он президент болгон, өлкө башы болгон, ал уже автоматически дракон болуп калат. Ал деген дракон деген чын эле только өзүнүн эле оюн болгон. Ал үчүн действительно Чоролор моундай күчтүү болуш керек, уктуруш керек. Керек болсо Чыңгыз хан деле уккан да. Чыңгыз хандын тегерегинде как раз ошо баатырлар болчу да. Субудай, Жебе, ар бир жанакы 1000 башы, 10 000 башы, 100 башы баары баатырлар болчу да. Ошолордун мисалы горизонтальный демократия, Чыңгыз ханда демократия бар болчу. Алар башка өлкөлөрдү басып салды, бирок монголдордун ичинде демократия анткени бир мисалы даже 10 000 башы Түмендин башы кичине моундай барз этип баштаганда командирлердин горизонтальный связи бар, аларга жеткирбейт алар. Алар баары түшүн, баары баатыр, баары атты минген. Атты минген киши ал уже автоматически гордый, смелый болуп калат. Потому что дайыма башын көтөрүп жүрөт да. Аларды кармай албайсың. Ал только дисциплина менен кармаган, бирок мондай горизонтальный связьтер бар болчу, демократия ошондо болчу. Вертикаль болгону менен бирок горизонталдагы баягы мен кыймын дегендерди укчу. Андан кийин Чыңгыз хан болгондо баары тартип болчу, бирок андан кийин мондай ыйык лидерден кийин кичине уже азайып баштайт да деңгээли күчү. Андан кийин уже Чыңгыз хандан кийин уже башка лидерлер келип баштаганда уже горизонтальный связь, горизонтальный байланыштар иштеп, акырындан 200-300 жылдан кийин уже Монгольский империя жок болуп калды деген тарыхтын тегери. Андан кийин жанакы айтып атпайсыңарбы? Азыр как раз оюма келди, жанакы да кандай кыймыл аракеттерин колдойсуңар деп, Мен колдойм деп айта албайм, бирок эл аралык политикада менимче пока чоң кемчиликтер жок, анткени бир моундай балансты кармап атат. Мен көз карашымча моундай Садыр Жапаров как моундай канатоходец деп болуп атат да. Тияка шылкылдап монтип уже үйрөндү маневрировать. Эми кыргыздардын тарыхы ушундай да. Биз тегеректе чоң күчтөрдүн моундай маневр кылышыбыз керек да. Тышкы саясатта. Тышкы саясатта. Ошон үчүн мисалы жарандык коом моундай бизди уксун десе президент, анда күч болуш керек. Азырынча жарандык коом күч эмес. НПОчулар болуп калды да жаранда, бирок НПОчулар жөн эле функционер болуп калды да. Ошон үчүн мурунку президенттер ойлочу, бул жарандык коом күч деп. Ошон үчүн кичине кармап турчу. Садыр Жапаров менен Ташиев келгенде алар көрдү, булар күч эмес экен деп. Ошон үчүн аларга эске албай, көңүл бурбай калды да. Ошо көңүл бурдуралы десек, анда күч болуш керек. Биригиш керек. Эми баягы божомол прогноз кылуу бул албетте бул так ошондой болот дегендик эмес, бирок ошентсе дагы мындай прогноз кылып көрүңүзчү. Мына тандем талкаланды. Жапаров, Ташиев. Ал четте жүрөт Ташиев. Алдыда президенттик шайлоо. Ички саясатта кимдин ким экенин билесиз, парламенттин деңгээлин билесиз. Саясий күчтөр кимиси кандай экенин билесиз. Эмне болот эми келечекте? Ушинтип президенттин бийлиги күчтөнө береби же дагы кандай болот келечекте? Президенттин күчү күчтөнө берет, бирок бир чеги бар. Чеги бар.
Анан кийин мисалы Ташиевке менден кеңеш сураса мен айтмакмын, саясатка келгиле. Силердин тарапташыңар бар. Бирок официалдуу саясат катышкыла. Оппозиция кылгыла, критика, оппозиция болуп бергиле эми. Бирок ошол эле Дос болсуңар. Бирок билбейм, азыр Орозодон кийин мен ойлойм, Ташиев келгенде эле сразу эле мечетке барбадыбы. Анын мечет как раз Орозо башталып атканда менимче аяктан кеңеш берди, азыр унчукпай эле. Менчи тура кылды, кетип калды. Бирок ошо Орозодон кийин азыр билебиз. Анткени бирдеме айтат. Ошо айтканда көрөбүз. Менимче биздин тарыхыбыз мындай прогноз кылса, мен эл аралыкты уже карап атам да процесстерди. Андан кийин Россиянын күчү азайып атат, Россиянын политический волянын ордун бирөө алайын деп атат, анан Кытай күчөп атат. Ондай бир четинен андан коркпош керек, жанагы синофобиядан алысмын, бирок баары бир эске алып туруш керек коркунучтар да бар ал жерден. Бирок по факту эми Россия кичине алсыз болуп бараткандан согуш үчүн Кытай автоматически бияка кирип атат, аябай кирип атат, көрүп атат таасир. Бирок мен такыр эле коркутуп аткандан алысмын, анткени кыргыздардын тарыхында убакыт болгон, Танский династия болгондо кыргыздардын взаимоиши кылып политикабыз болчу Кытайлар менен. Шелковый путь, северный шелковый путь иштечи. Анан кийин Си Цзиньпин жанагы Сианский саммитти өткөрбөдү. Ал деген Сиань, ал деген аябай маанилүү отсылка. Кытайлар жөнөкөй мондай жанагы исторический отсыл. Сиань деген Танский династиянын столицасы, борбору болчу. А Тан династиясы как раз ушул могул степ Кытай менен бир союз болгон учурда более-менее. Ошого отсылка кылып атат да, яғни биз ошо Центральный Азияга кирип атабыз деп. Бирок биякта Европа, Америка деле кичине аракеттерди кылып атат. Ошон үчүн мен ойлойм да, Кыргызстан моундай саясаты моундай многовекторный, моундай жакшы баланс кылып канатоходец болуп турсак, көп мүмкүнчүлүктөр бар менимче. Кытайыбыз жакын болсо да, алда жакшы анткени килейген экономика турат, бүт баары бар. Бирок мындай тартиптерди тияктан батыштан демократиянын баалуулуктарды, адам укуктун баалуулуктарды тияктан алышыбыз керек, орнотушубуз керек. Түшүнүктүү. Эми мына баягы сөздүн башында айткан жанагы кыргыз тил маселеси, неге кыргызча сүйлөй баштадыңыз, эмне үчүн Facebook'та кыргызча постторду жаза баштадыңыз, кантип ушуга кадам койдуңуз, эмне себептен? Мен просто түшүндүм, мен кыргызча, орусча сүйлөгөн үчүн мени эл түшүнбөй калды деп. Анткени демократия, права человека, ар кандай сөздөрдү айтабыз, там децентрализация деген сөздөрдү. Децентрализация кыргызча ким түшүнөт? Бул эмне деп атат деп. Жанагы система сдержек и противовесов дейбиз. Ал деген эмне? Аны кыргызча түшүндүрүш, ошону кыргызча түшүндүрөм деп журналисттер менен сүйлөшүп, мен сүйлөп баштадым, китеп окуп баштадым. Анан кийин ол кыргыз тил маселеси сүйлөсөк, реалдуу кыргыз тил өлүп калышы мүмкүн. Реалдуу. Анын ичинде эле бирдеме кылыш керек, бирок могул кылып атканы мага жакпайт. Комиссиянын кылып атканы жакпайт. Мамлекеттик тил боюнча комиссия. Могул штрафтарды киргизип, кыргызча мондай настроение тарады да, кыргызча сүйлөө дегенде. Кыргызча сүйлөө деген наоборот, мен орусча сүйлөйм. Мага бирөө айтса, кыргызча сүйлөө деп. Өзүм билем. Бирок сүйлөш керек, бирок тилди өнүктүрөлү десек, биринчиден мына укук, право, соттор сүйлөгөн сөздөрүн кыргызчага терминдер баары эле котормо болуп калбадыбы орусчадан, чындап айтсак. Адвокаттар, соттор кыргызча сүйлөйбүз дейт, бирок мондай угуп турса, кыргызча сүйлөп атат, бирок орусча.
маанилери, сөздүн байланыштары орусча болуп атат да, анан кийин чындап айтсак кыргыздарга вот түшүнүксүз. Ал үчүн кыргызча право, жанагы укук, наука өнүктүрөлү десек, илимди башында философия кыргызча сүйлөш керек. Демек, А философияны кыргызча сүйлөшсөк, биз баары эле философия жактары баары эле орусчадан котормо болуп атпайбы? Даже Гегельди алабызбы, Платонду алабызбы, алар башында грек тилинден же немис тилинден орусчага которот, анан кийин орусчадан биз кыргызчага которуп, ал деген туура эмес. Кыргызча философия чыгыш керек. Кыргызча. Мен анан кийин кыргызча философия кыргызча сүйлөп баштаганда, анан кийин укук, медицина ошол жактан чыгат. Азыр мисалы врачтарды кыргызча сүйлөгүлө десек, анда адам эл эмне болот? Анда каталар көп болот, врачебный ошибкалар пайда болот. Анткени баары эле орусча үйрөнгөн да. Ал үчүн өзгөчө кыргызча медицина кылыш керек. Бирок ал уже керек деле жок болуп калды, анткени искусственный интеллект бүт баары эле которуп берет. Ошон үчүн билбейм, мен кыргыз тилдин опасно, да, өлүп калышы мүмкүн. Кыргыз тилден, чтобы кыргызча эл кызыкса, кызыккан үчүн кино тартыш керек, кыргызча романдарды жазыш керек жазуучулар. Анан кийин ошол жазуучуларды башка улуттар кыргызча окуйн деп кыргыз тилди окуса, анда өнүгүп баштайт. демек, Ама ондай азыр баары эле мына мисалы акча кылайын деген киши, бизнес кылайын деген киши кыргыз тили менен алектенсе, ал деген байыбайт. Ал орус тилди билиш керек же англис тилди билиш керек, чтобы доход болгон үчүн. демек рыноктогудай эле кыргыз тилинде сүйлөө адамга пайдалуу, мындай выгодный болуп атат. Э? Ошон үчүн башында философия, мен ошо госкомиссияга бардым, ошо сүйлөштүм, институт философияга бардым, бирок мени түшүнгөн кишини чындап айтса тапкан жокмун да. Кыргыз тилин жөн эле тиричилик сөздөрү менен сүйлөй турган тил менен эмес, ошо философияны да кыргызча которуш керек. Философиялык эмгектерди. Философия кыргызча сүйлөттүрүш керек. Которгон болгондо болбой калат. Аны жөн эле Гегель болуп калат, мисалы. Гегельди кыргызчага которсок, мисалы бирөө окуса. Кыргызча философия, а философия деген эмне? Вообще бул жашоо эмне үчүн? Жашоодон кийин тиякта эмне деген сөздү ошондон башталат да. Анткени жашоонун мааниси эмне? Ошо философияда да. Философия жок болсо, анда эч кандай движение болбойт. Сиз кыргызча мындай китептерди окуйсузбу? Окуп атам, анан кийин мен айтып атпаймынбы, балдар, сиз кыргызча сүйлөп жазгыла деп башкаларга айтып атып чарчап, анан кийин мен өзүм аракет кылып атам. Мен кыргызча ырларды жазайын деп аракет кылып атам. Баса сиз ыр дагы жазам дедиңиз да. Эгер мүмкүн болсо, орусча жазган ырыңыздан, кыргызча жазган ырыңыздан бир окуп берсеңиз, айтып берсеңиз. Кыргызча бир ырды жаздым кыргызча, ал мен үчүн өзүнчө өзүмдү кармап турган бир молитва сыяктуу да, медитация сыяктуу өзүмө бир таап алдым да. Анан кийин балким турабы турбайбы, мен азыр айтып берейин андай. Алдаганга алданбай, алданганды алдабай. Кармалбасты кармабай, чогулбасты сактабай. Сыйкырдууга таң калбай, жашоо өзү шумдуктай. Жөнөкөйгө таң калып эле жүрсөм ай. Сонун философиялуу ыр экен. Символдор менен түшүнүп алчу. Өзүнчө мен просто ошону сүйлөп, өзүмчө медитация кылам да, анткени что мондай тең салмактуулукту кармап, анткени бул деген эркиндик деген эмне? Эркиндик деген мага бирөөнүкү керек жок, өзүмдүкүн бербейм деген. Тең болуш керек да, өзүмдүкүн да бербешим керек. Бирок башканы да карабаш керек. А башканын бирөөнү карап баштаган уурулук качан башталат? Никради деген заповедь. Уурдаба деген сөз. Башкалардыкын караба. Башкалардын карап баштаганда кийин уже сразу уурулук ошондон баштайт. Анткени башкалардын карап атканда өзүңдүн байлыгыңды көрбөй каласың.
Ошон үчүн өзүңдүн байлыгыңды сен өзүңдү карасаң, өзүңдүн байлыгыңды сезсең, анда башкаларды кылсага керек жок. Ошол тең салмактуулук ошондон болот да. А орусча ырыңыздан дагы? Ыларым кичинеме саясат менен алектетип ырларым да мен айта албайм бул поэзия деп. Поэзия да мен үчүн деңгел, бирок могул сөздөрдү монтип Рифма бири кылып. бири менен этип өзүнчө гимнастика ума болуп калат да, ошон үчүн мен алектенем. Ошо с культурой смены власти, слава богу, не ходят все со всеми в ногу. Как только кто-то начинает горцевать, так тут же шепчут: надо подсекать. Көрө албастыкка мы, конечно же, не рады. В политике же это то, что надо. Эми кыргыздар билет, көрө албастык деген бар бизде, ал деген жаман сапат. Бирок саясатта жакшы. Анткени бизде өзүңөр билесиңер, бирөө монтип горцевать этип баштаганда мен баары эле карат, бул что-то токтош керек деп, ошондой бар да саясатта. Ошон үчүн ошол жакшы жери бир четинен. Көрө албастык деген нерсе саясатта бир жакшы жактары дагы бар, пайдасы тиючү жактары да бар деп атасыздар. Эми дагы бир суроо, мынау китеп окуйсузбу кыргызча деп жөн сураган жокмун. Мынау кыргыз өзүнүн ким экенин, өзүнүн тамырын, тарыхын, тилин, маданиятын унутуп койгон маңкурт дегенди Чыңгыз Айтматов Кылым карытар бир күн чыгармасында жакшы ошол образды ачып берген. Бирок ошол советтик учурда жазса дагы мындай өтө антисоветтик духта көрсө жазыптыр да. Тамырыңды унутуп коюу, Советтер Союзу деген бир мындай бир темир чынжырда жашап атып, ошол нерсени жазганы бул мына эгемендик алгандан кийинки мындай аң сезим менен карасак, бул өтө эле бир эрдик экен да. Ошо маңкурт дегенди жазганычы. Ушул заманбап бүгүнкү күндөгү маңкурт деп кимди эсептейбиз сиздин оюңузча? Айтматовдун чыгармаларын карасак, чыгармалардын баары жанагы ранний чыгармалары, жанагы романдары да, жанагы маңкурт жөнүндө баары эле ошо маңкурттар жөнүндө. Анткени ар бир чыгармада мурунку заман, келаткан заман менен мондай жолугуп, сүзүшүптүн драмасы да карасак, Жамиля болобу, жанагы эрте келген турналар болобу, мурунку менен жаңы келаткан заман, ал деген келерде трагедияга болуп калат. Ошол трагедияны көрсөтүп аткан, драмасын көрсөтүп аткан ошол чыгармалар эч мен айта албайм, ол бир конкретно ушундай деп айтпайт, ал деген көрсөтүп атат ушундай драма, жашоонун драмасы. Келерде ыйлагың да келет окуп атканда. Бирок жашоодо ошодо андан кийин вот мурун салт деген сөздүн салт деген сөздүн мааниси бар, анан кийин кийими бар, формасы. Убакыт менен убакыт өткөн тарых менен кийимдер өзгөрөт да. Анан кийин кээде элдер түшүнбөй калат. Бул мааниси, кийими алмаштырылып, анан кийин бир салттардын маанисин уже түшүнбөй калабыз. Ошол үчүн драма болуп калат. Андан кийин кайра ошондой мурунку менен келаткан заман салт эмне болгондо эл ошон үчүн ойлоп калат. Бул салттын мааниси эмне? Ошол түбөлүктө болгон салт маани бар да, маанилер. Ошону кантип сактап, жанагы эскирген кийимдерди таштап, кээ бирде салт деп жөн эле кийимдер жөнүндө айтабыз. Биз маанисин сакташыбыз керек да. Анткени жашоо өзгөрүп атат, кийимдер өзгөрүп атат. Ошон бирок маанисин сактаганда аракет кылыш керек. Ошон үчүн драма, ошон үчүн трагедия болуп атат жашоодо. Ошол чыгармалар менимче ошол кайсы чыгарма болсо ошол жөнүндө. Андан кийин көбү мода болуп калды да Айтматовду жамандаган. Ушундай болчу, тигил кумтор-мумторлорду. Эми менимче Айтматов 2000 жанагы Бакиевдин учурунда эмне үчүн Айтматов унчукпайт деп айтып жүрчү. Эми Айтматов чыгармалардын баарын айтты. Ошол чыгармаларында айтты чындыкты. Ошону окусак, андан кийин эл ошол Айтматовду окуган болсо, анда Бакиевде ошого жетмек эмеспиз биз. Ошо төңкөрүш да болмок эмес.
Бирок Айтматовду жамандаган бар эле сурасаң, алар Айтматовду окубагандар жамандайт экен да. Анан окубайсың ба, анан кийин жамандасаң, критика кылып. Эми юристке моундай бир философиялык суроо, ушуну менен жыйынтыктайбыз. Мына бүгүнкү күндө кыргыздарда мындай бир кейиштүү бир мындай бир кап ушундай болбой эле койсо болот эле да деген ушундай талаштар бар да. Кыргыз деген бул араб кул болуп кетти. Кыргыз деген орус кул болуп кетти. Кыргыз түрк кул болуп кетти, Кытай кул болуп кетти, батыш кул болуп кетти деп. Дегеле ушул кулдук аң сезимден кутулуу үчүн, ичиндеги кулду жоготуу үчүн эмне кылыш керек адам? Жанагы Чехов айткандай эле, биз деген күндө өзүбүздүн ичинен жанагы ар бир адамдын ичинде кой бар. Ошол койду жоготуш керек. Күнүмкү жумуш. Ошон үчүн бул деген эркиндик деген күнүмкү жугуш. Биз айта албайбыз, бул эркин, биз жеттик, мен эркин болдум. Жок, күндө бүгүн кечеки кече бирдемени жеңдикпи, бүгүн кайра көрүшүш керек. Мааниси ошондой, жашоо токтобойт. Монтип тим болуп калганда уже бүттү, уже эл карып. Эл качан карып баштайт? Ошо уже токтогондон кийин уже карып баштайт. Мен билем көп уже улгаган кишилер деле, жаш кишилер, жашы там 80ге чейин 80ге чыгат, бирок карасаң, көзүн карасаң жапжаш. Кээ бирде жаштарды карайсың, алар уже карып калды. Демек ички бир адамдын өзөгүндөгү нерседе да, байлар тынымсыз күрөш деген, ал деген ошол үчүн философия да, ал деген философия, анткени аны үчүн ойлогон үчүн, аны ойлош үчүн да убакыт керек да. Аны ойлош үчүн, бирок күнүмдүк жумуш менен, күнүмдүк могул алгоритм менен, привычка менен жашагандар менен эл ойлобой калат. Анан кийин анан бир уже өлүм жакындап баратканда эле ойлоп баштайт, уже поздно. Ошон үчүн мен уже мондай өлүм жөнүндө табу бар да, коомдо сүйлөбөйт. Неприлично болот. Менимче коркпой сүйлөш керек. Балдар менен деле сүйлөш керек, анткени бул жашоого эмнеге келдиң? Жолу тамак жеп, анан кийин жыргап, анан кийин эмне үчүн жашап атабыз деп ойлонушубуз керек. Анан ошону ойлонсок, анда философия пайда болот, анан ошондо тарыхыбыз өнүгөт. Нурбек мырза, чоң рахмат анда. Мен суроолорумдун баарын берип бүттүм. Атайын убакытты бөлүп келип бергениңизге рахмат. Үй бүлөңүзгө тынчылык, ишиңизге ийгилик. Рахмат.